Пайгамбар алейхисалам айтты дейт: «Ла хаула ва ла куввата илля билла», дейт. Бул 99 ооруга дары болот дейт. «Ла хаула ва ла куввата илля билла» 99 ооруга дары болот дейт. Ошолордун эң эле жеңили ал хамму, адамдын башындагы гам дейт. Гам бар да башыңда: ой, эмне кылсам, качан чечилет, эмне менен ойлонуп атып башың чирип кетейин дейт да. «Ла хаула ва ла куввата илля билла» 99 ооруга шипа. Ошонун эң эле жеңил оорусу гам дейт. Гамы жок ким бар өзү? Гам бар. Ташыраак болсо курсагыңдын гамы, күчтүүрөөк болсо көчүгүңдүн гамы, ошо кымматың күчтүү болсо диндин гамы. Адамдар канткенде ушинтет экен, адамдар канткенде ушундай болот экен, адамдар канткенде барып намаз окуп калат экен, канткенде бузукулар жок болот экен, ата энелер канткенде карылар үйүндө калбайт экен, канткенде балдар мага куран окуп турат экен, канткенде жанатка барат экен. Айтор, гам баарыбызда бар. Ошо «ла хаула ва ла куввата илля билла» ошол эң жеңил ооручул экен, урматтуу бир тууганым. Демек, көп айтыш керек. Кайсыны? «Ла хаула ва ла куввата илля билла».